Ушу эл журттан ушу журналисттер аркылуу Жылдызай Айтбаевнадан кечирим сурайын деп атам да. Мен ушундай действительно колу сынып, азыркыга чейин баягы жакшы боло албай жүрөт. Ошон үчүн мен силерден просто суранайын дегем, пресса аркылуу эл журтка жеткизсин деп. Ушу Жылдыз Айтбаевнанын колу сынганына мен күнөөлүүмүн да. Анан мурунку айтылган прессада баягы ачуулук менен мынча акча алган, 7000, 45 000 деп айткан сөздөр, бул баягы ачуулук менен айтылган, ал болгон эмес. Ошол экени мен ошол эки телевидение аркылуу айтып койгом. Жылдыз Айтбаевна, ошол эки сөз үчүн кечирип коюңуз. Бул киши менен мен иштегенден бери бир туугандай, жакшынакай отношениябыз да жакшы болуп жүргөн. Анан ушундай ситуация болуп калды, что ал киши мурун дагы ушундай катастрофага туш келген экен, коркуп водитель алмаштырды да. Ага экөөбүз чогуу сүйлөшүп эле, сиз менен эми сиз деле жашыңыз жетип калыптыр деген эме болуптур деп чыгып кеттим. Эми ошол чыккандан кийин мени жумуштан чыгарып коюшту да. Анан ошондо жыйын келип айтылган сөздөр болчу алчы. Азыр кайда иштеп атасыз? Азыр бошмун. А сиз жөн эле ачууңуз менен айттыңыз беле ошолорду же? Да, ошол экени айтып атпаймынбы. Менчи ачуулук менен баягы, кандай десем, эми ачууң келет да, жумуштан чыгарып атса, перед пенсионный. Коргон жокпу ошол жерде? Жок. Давление не было на? Давление мага эмнеге жасамады, ким жасайт? Ошо сиз объявка кылгандан кийин сени эми каралаганда бүт республикага кеткен да, чынбы? Жок, ошону мен ошон үчүн айтып атпаймынбы. Эми ошо республика боюнча мен деген мына телевидение аркылуу кечирим сурап атам да.